Коңшубуз Казакстанда латын алфавитин өтүү боюнча саясий чечим жасап, жыл аягына чейин бирдиктүү стандарт кабыл алуу керек деген чечимин билгенден тарта эми Кыргызстан кантет болду экен деген маселе да көтөрүлдү. Дегенде эле парламентте отурган айрым депутаттар биз дагы эртеби кеч латын алфавитине өтүүбүз зарыл жок дегенде адистерди даярдап баштообуз керек дешти. Дүйнөлүк агымга ылайык ошондой эле 2040 жылы толук латын арибин колдонууга мажбурбуз дешет айрым депутаттар. Башка мамлекеттин тажрыйбасын алганда көз ачып жумгуча бул процесстин өтөөсүнө чыгып латынды колдоно калган мамлекеттер болгон эмес. Айрыкча мурдагы совет мамлекеттеринин курамындагы саналуу өлкөлөрдүн ысымын атай өтсөк. Алар тууралуу кыскача маалымат төмөндөгүдө. Латын арибин өткөн коңшу мамлекеттер тууралуу маалымат. Түркия. Мустафа Кемал Ататүрк башка реформалар менен катар түрк тилин латындаштырууну колго алган. Көз карандысыздыкка болгон күрөш токтогон соң, тактап айтканда 1923 жылы бул аракеттерди баштаган. Ошол маалда консерваторлор ийгиликке жетпесин айтып сындашканы бир. Бирок арипти өзгөртүү ишке ашып, ушул кезге чейин латын ариби колдонулуп келет. Жалпысынан 30 тамга болуп эсептелет. Өзбекстан. Коңшу Өзбекстан 93 жылы латын арибине өтүүнү кабыл алган. Тактап айтканда совет доору кулаган соң алфавитти өзгөртүү процесси узак убакыт бою жүргөн десек болот. Ушул кезге чейин кирил ариби да колдонулуп келет. Тилчилер бул туура кадам болгонун, бирок латинизация саясаты туура эмес жүргүзүлгөндүктөн анчейин актуалдуу болбой жатканын айтып келишет. Азербайджан. Бул мамлекет 2001 жылы эле латын арибин өткөн. Азербайджан баш аягы 5 ирет алфавитти өзгөрткөн. 25 жылга чейин болсо араб арибин колдонушчу. 39 жылдан 2001 жылга чейин кирил колдонушту. Ошентип КМШ мамлекеттердин ичинен латын арибин өткөн мамлекеттердин бири Баку болуп эсептелет. Казакстан. Казакстан президенти Нурсултан Назарбаев казак арибин латынчага өткөрүү ишин баштоосун жакында эле өкмөткө тапшырды. 40-жылы 13 ноябрда казак тилин латын арибине орус графикасына негизделип түзүлгөн алфавитке өткөрүү боюнча мыйзам кабыл алынган. Учурда казак арибинин латынча варианты Түркиядагы жана бир катар өлкөлөрдөгү казак диаспорасы тарабынан колдонулуп келет. Бирок расмий макамын алган эмес. Түркмөнстан. Ашхабад болсо 1993 жылы өткөн. 2000 жылдан тарта мамлекеттик документтердин баары тең латын арибинде жазылат. Ал эми күнүмдүк турмушта кирил тамгалары деле колдонула берет. Татарстан. Мындан 18 жыл мурун Татарстан тиешелүү мыйзамды кабыл алып, татар алфавитин латынга өтүүгө белсенген болчу. 2011 жылы толугу менен расмий түрдө өтүүсү керек эле. Бирок мамлекеттик дума федералдык деңгээлде мыйзамга чектөө киргизип койгон. Ошентип 2012 жылдан бери кирил жана латын экөө тең бирдей колдонулуп келет. Латын арибы туурасында кеңири уланта беребиз. Кыргыз тилинен латын алфавитин өткөрүү сунушуна орус тилде журналисттердин көпчүлүгү макул эмес экен. Ал эми кыргыз тилде жазмакерлер болсо бул сунушту колдоорун билдиришти. Алардын пикирин билип көрөлүк деп эки тилдүү журналисттерге дагы микрофон сунганыбызда кыргыз тилин өздөштүрүү азыр ушундай татаал болуп турганда латын тамгасына өтүү процесси андан бетер оор болот деп эсептешет экен. Кыргыз тилинде жазгандар болсо латын арибин өтүүгө эч ак эле убакыт келген деген пикирди карманышты. Айтор алардын пикири кийинки сюжетте. Вы знаете, я вообще-то против. Потому что в школе даже с тем алфавитом кириллица. Билбейм, бирок негизинен мен каршымын. Себеби система мектептеги алфавит кириллче болуп атпайбы. Кыргыз тилде орус тилдүү балдар дагы кыргыз тилин толук үйрөнгөн жок. Биз азыркы иштеп жаткан системаны жолго коюлбай туруп латын тамгасына которо турган болсок бир топ көйгөйлөр пайда болот го деп ойлойм. На латиницу мы только получим большее количество проблем. Мен латын тамгасын өткөрүүнө биздин алфавитте эч кандай каршылыгым жок. Анткени баягы дүйнөлүк тенденция деп ойлойм. Анан азыр коңшу Казакстандагы өтүүнү пландап жатат. Жатса бизге бирок бул убакытты ошондой эле каражатты талап кылат. Анткени ар кандай документация бар нерсени өткөрүш бул оңойго турбайт. Жеке эле баягы айта берген менен муну ишке ашырса жакшы болот да. Бирок башында айтып кеткендей убакытты жана каражатты талап кылат. Дүйнөлүк мынау практикага карай келсек латынчага өткөнүбүз деле туура. Анткени ошол биз ошо өзүбүздүн постсоветского времени өзүбүздүн ушул баягы коңшулаш шериктеш өлкөлөрдөн келгенде орус тилинде, бирок дүйнөлүк башка жактарга чет өлкөлөргө барсак ал жакта баары сөзсүз түрдө англис тилинде латын тилинде кабыл алып атышпайбы. Ошондуктан мен туура эле деп ойлойм. Переход на латиницу опять же зачем?
Вопрос, зачем? Если у нас Латын тамгасына өтүп эмне үчүн? Баш мыйзам боюнча орус кыргыз телибиз турса. Депутаттардын бул сунушун мен жөн гана популизм деп эсептейм. Азыр каржылык тартыштыкты сезип турганда, бул дагы бир бюджетке күйгө жаратат эле. Мен оюнча кереги жок деп ойлойм. Задумываются о том, что последует опять же большая нагрузка на бюджет. Латын алфавитине өткөндү мен каалайм. Себеп анда ошол кыргыз тилиндеги жана сөздөрдү айтууда көп мүмкүнчүлүктөр жаралат. Ошол эле учурда башка мына англис тилин, түрк тили, ошо түрк тилиндеги көп тилдер ошол латын алфавитинде, ошолорду дагы үйрөнгөнгө, түшүнгөнгө, жакшылап окуганга жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Түрк Кыргызстан латын алфавитинде өткөн учурда 11 каналы жаңылыктарды кандай чагылдырмак эле деген мааниде бүгүнкү жаңылыктардын берүүсүн латын тамгаларын колдонуп көрүүнү эп көргөнүбүздү эске сала кетейин. Эгер сунуш пикирлериңиздер болсо интернеттеги баракчабызга калтырсаңыздар болот. GMO эле Facebook, YouTube баракчаларындагы 11 деген даректи менен жүктөлө турган бул жаңылыктардын чыгарылышына карата комментарий калтырсаңыздар дагы капа болбойбуз. Аты жөнүм Айгерим Жаныкул, амандыкта көрүшкөнчө.